Саламатсыздарбы! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн сиздер менен сөз түркүмдөрү боюнча сабак табышмакка көңүлүңүздөрдү бурамын. Анда кунт коюп көңүл буруңуздар. Заттын атын белгилеп, бизге баарын билдирет. Ойлонобуз. Анда экинчи: карап турсаң, заттарды ирети менен тургузат. Ойлоп көрсөң сен аны, өзүнө көңүл бурдурат. Заттын атын атабай көрсөтүлөт бир буюм. Тез ойлонуп, батыраак айтат экен ким мурун? Кызыл деген сөздү биз эмне деп аны атайбыз? Ар качандан бир качан бул түстү биз тандайбыз. Заттын кыймыл абалын билдирет бизге кабарын. Табышмактын жандырмагын байкайынчы, ким биринчи табарын.